саламатсыздарбы эмесе емесе, ошондо программасы канча ызы чуу чықса дагы бишкектин 1. май райондук соту жаңы имаратқа көчө баштады москва көчөсүндөгү 163 жүз алтымыш мурда бала бакча болгон 90 жылдарда ал жеке менчикке өтіп кетип кийин аны бир банк дағы сатып алып андан соң кайра менчик болуп кеткен бирок акырында имаратты мамлекетке өткөрүү чечими чыккан бир жеке меншік қолғы тийген балабақша имараттарын қайрадан балдарға қайтару демілгесі, мындан 3-4 жыл мурда башталған жана айрым имараттар чындап ақырқы акыркы жылдарда қайтарылды. президент жақында билим министрін министрин кабыл андай имараттын 177-сі жетимиш қайтарылып, аларда кайрадан балабақча бакча айтылған бирок бир бийликтин ичинде дагы саясат арбашқа болуы мүмкін екен. экен ошол бе, мамлекетке қайтарылған ал имаратты жогорку кеңештин алдындағы сот департаменті өзіні алдууну чечкен Бірок коомчулук ага каршы мақала жазып интервью беріп, бийликке да бир нече менен соң баш прокуратуранын көрсөтмөсү менен имаратты сот департаментіне беру чечими жоққа чыгарылган мы обрадовались о детский сад вернули обратно но не тут то было в июле прошлого года двадцать седьмого июля если биз кубанып кеткенбиз бала бакчаны кайтарып жатат деп бирок эрте кубаныппыз былтыр жыйырма жетинчи июлда сот департаменти өзүнүн район аралык сотуна арыз берип жана бала бакча кайрадан сот департаментине өттү анткени ал соттун судьясы эшалиев окуган токтомго ылайык мурда кабыл алган чечимин мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду жокко чыгарууга мажбур болду приказ фонда по управлению государственным имуществом по отмене вот этого своего приказа кимдир бирөө башка адамды тоноп кетсе жана тонолгон жаран милицияга кайрылганда милиция каракчыны да мүлктү да таап бирок аны кожоюнуна эмес өзүнө калтырып же кесиптеш соттор менен тергөөчүлөргө берип эле салгандай да бир чыккан сот чечимин дагы өзгөртүү дээрлик мүмкүн эмес милиция менен соттордун мындай кылыктары эл оозуна көптөн бери алынып кел калган акыркы бир ай ичинде сот департаменти бұл имаратты оңдоп түзөп баш прокуратуранын экинчи көрсөтмөсүн көзгө да илип койбой ремонтун бүтүрдү жана соттор жаңыланган имаратқа кире баштады айрым маалыматтар боюнча оңдоо иштерине 85 миллион сом сарпталган мынча акчага шаардын кайсы болбосун аймагында жапжаңы имарат куруп бүтсө болот баарыбыз қанча жылдан бері сот реформасы деп айтып келебиз бірақ реформа ең алғач имараттар же жолдырды емес. Адамдың аң сезиминде болуш керек Егер соттор жана сот департаменті үшін тіп бакчанын имаратын, имаратын тарту имаратын тартып алып жатса қайдағы реформа же қайдағы әділетті сот чешімдері болсын. Мұндай аракеттер жогорку соттың да макулдуоусуз ишке ашпайт эле го ошол первомайский районунда судьялар өзүлөрүндө абийир болуш керек кайсы бетим менен барып алып туруп ошол жерге детсадка мен отуруп маселе чечемин албетте биринчи май райондук сотунун мурдагы имараты дагы өтө эле эски жана сотторго ылайыкташтырылган эмес болчу бирок эмне үчүн соттордун шартын жакшыртуу балдардын эсебинен жасалыш керек же театрларыбыздын имараттарынын баарын оңдоп калыбына келтирип салдык беле бишкектеги жалғы спорт ордосунун имаратындагы эскилиги жетип калган же имараты жаңырса эле соттор пара албай калабы соттор албетте бул бала бакча имараты менен байланышкан маселеге эч тиешебиз жок деши да мүмкүн анткени иштин баарын сот департаменти бүтүргөн алар болсо соттор имаратка киргенден кийин дым жоголот бирок соттор эмне үчүн тиги же бул чечимди кабыл алган эч качан түшүндүрбөйт бийликтин саясий буйрутмасы бар экени оркоюп көрүнүп турса дагы соттор кабагың башым деп койбойт бийликтин буйрутмасы менен оппозициялык саясатчылар соттордун колу менен көптөгөн жылга эркинен ажырата алганын же соттор акча үчүн кандай болбосун чечим чыгарып коюп жатканын эл менен коом көрүп эле турат бирок ал жөнүндө кокус айтсаң ар намысыма шек келтирди же абийириме тийди деп арыз жазат анткени менен балдарга таандык имаратты тартып алып жаткандарга кайсы намыс қайсы кайсы бар эч кандай аброй жок да кеп ошондо